Ошол экран канчалык биз жалгоо экран талабычы бар. Вице-премьер-министрлик кызматты аркалап жаткан Равшан Сабировдун Ош шаарына болгон иш сапарында курулуш иштери менен таанышты. Шаардагы Кыргыз Унаа курулуш ишканасынын ишмердүүлүгүнө күбө болуп, андагы аткарылып жаткан иштерди мыкты деп баалады. Алсак аталган ишканада бир канча шарттары менен иштер жүрүүдө. Тез жардам унаасын автобустарды чыгарууга ишкананын мүмкүнчүлүгү бар. Бул тез жардам унаасы Ford Transit автомобилдин базасында түзүлгөн, куралган. Бизге негизи кузов келет, голый кузов келет. Анан биз аны өзүбүз перепрофилирование кылып, ичине керектүү бүт бардык шкафчиктерин, инструменттерин, ножкаларын, керек болсо жанагы каталкаларын бүт бардыгын өзүбүз толугу менен биздин заводдо жасалып чыгып коюлду да. Бул автоунаа класс Б классы. Буга азыр биз ИВЛ аппаратын кошсок, бул реанимобиль катары эсептесе болот. Эмне дегенде биз жанагы тендер болот, мамлекет тендер болот атканда ошонун талаптарын негизинде буну чогултканбыз. Ошол талаптарга жооп бере турган кылыпчы толугу менен. Биздин мүмкүнчүлүгүбүз Ford Transiттин гана базасында эмес, биздин мүмкүнчүлүгүбүз андан сырткары Газель бизде ремонту да жеңил, запчасттар да доступный болгон тетиктери. Ошого биз Газель Next'ин базасына чогулта алабыз. Б класс, С класстагы скорый машиналарын, андан сырткары А класстагы Lada Largus'тун базасына чогулта алабыз. Ошондой эле Газельдин 4ВД 4 дөңгөлөгү тең жанагы горный местностторго, тоолуу аймактарга жарай турган биз чогулткан мүмкүнчүлүгүбүз бар толугу мененчи. Ишканада пандемияга байланыштуу жумушчулар аз санда гана иштеп жатышат. Негизинен 500дөн ашуун адамды жумуш менен камсыздай алат. Мүмкүнчүлүктөрү мол болгон мындай ишканаларга жана ишкерлерге мамлекет колдоо көрсөтүшү зарыл деп белгиледи. Бул жерде ар тараптуу колдоо көргөзөбүз. Кудай буюрса өкмөттө бүгүнкү күндө өкмөттүн приоритеттүү багыттары ушундай жаңы өндүрүштөрдү колдоо, ошол эле мезгилде жаңы жумушчу орундарды ачуу. Биз мындай нерсени, мындайчасын айтканда приветствуем. Эмнеге дегенде биздин мындай акылдуу, энергиялуу мындай жаштарыбыз ушундай сонун укмуштай өндүрүштөрдү ачып атышат, жаңы жумушчу орундарды ачып атышат. Бүгүнкү күндө мына мен азыр кирип укмуш өзүм дагы мындайчасын айтканда абдан таасирлендим да. Эмнеге дегенде бул жерде мындай компьютердин 3D бул дүйнөдө чыгып аткан мындай чанда компьютерлер ушул жерде бар экен да. Ошол эле мезгилде сотовый телефон чыгарганга дагы бүгүнкү күндө укмуштай ушундай бир шарттар бар экен. Трансформация кылып берем. Андан кийинки сапар Кеңсай массивиндеги текстиль ишканасында уланды. Бул жерде да бир канча багыттагы курулуштардын долбоору көрсөтүлдү. Текстиль ишканасы да бул жагдайдын баарын ишке ашырса 7000ден ашуун адамга жумуш орундарын түзөт. Белгилүү болгондой, буга чейин текстиль ишканасына жерди Ош шаардык мэриясы арзан баада саткан деген кине менен иш козголгон болчу. Бул жагдай боюнча вице-премьер-министр кабардар экенин билдирип, коюлуп жаткан айыптардын мыйзам чегинде чечилүүсү керектигин айтты. Мен ушул нерсени уктум. Бул эмгек жамааты ошол нерсени айтты. Мурда ачык эле айтканда ал жерде эч ким барбаган жер болчу, мындай заброшенный участок болчу. Бүгүнкү күндө эми көзгө көрүнүп, жаңы жумушчу орундарды ачып, мына айлык маянасы менен камсыздап, ал жерде сонун заманбап мындайчасын айтканда биз жанагы ткань тиги текстилди чыгара баштаганда көзгө көрүнгөндөн кийин анча мынчасы уже жанагы билесиздер да бүгүнкү күндө рейдерский подход да болот, башка да болот, кысуу болот, бирок бул нерселердин бардыгы менен биз бүгүнкү күндө териштирип жардам беребиз биз. Мыйзамды каралыш керек. Кудай буюрса бардыгы мыйзам чегинде болот. Ал эми текстиль ишканасынын жетекчисинин айтымында алар жерди мыйзам чегинде алганын айтты. Мындай көйгөйлөр ишкерлерди чоочутуп жумушун андан ары жүргүзүүгө тоскоол болушу мүмкүн. Ишкерлерге мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп, шарттар түзүлсө, алар көптөгөн жарандарды жумуш менен камсыз кылып, мигранттардын санын азайтууга салым кошмок. Биз буга чейин да айтканбыз. Биз менен келишими бар партнерлорубуз өздөрүнүн шарттарын өзгөрттү. Алар буга чейин эгерде жанагындай десе, бизге абордуна келгенден акчасын бересиңер деген шартыбыз болсо, аны сразу моментально өзгөрттү да бизге кайра башка татаалыраак шарттарды койду. Бул өзгөртпөстөр чоң жумуш орун түзүлгөнгө дагы бир терс таасирин тийгизди десек болот. Башка дагы структуралар, грант берген организациялар бүгүн эртең менен дагы бир кат алдым. Токтоду, кандай болду деген суроолор болуп атат.
Құдай бұйырса, мен ойлаймын, бүгінгі күнде елімізде түшініп қалды. Иш сапар коллегиялык отуруу менен жыйынтыкталды. Жыйында энергетика боюнча маселелер айтылып, аларды жөнгө салуу өкмөттүн приоритеттүү иштеринин бири экенин билдирди. Аны менен бирге эле өлкөнүн кайсы аймагында ишкерлер болбосун аларга өкмөт көмөк көрсөтүүгө даяр экенин айтып өттү. Мимоза Жаныбек кызы, Айбек Үсөнұлы, Ынтымак. Жердің қатысушылары.